Саламатсыздар ба, күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, күн бүгүн программасы эфирде мен Тимур Владислав. Алгач күндүн жүрүшү менен кыскача таанышып алыңыздар. Берет бербейт деген талкууга чекит коюлду. 19 декабрда президент маалымат жыйын курат. Мигранттар бир жылда 2 миллиард доллар өлкөгө которот. Өкмөттүн мамилеси кандай? Жолду жүрсөң абайла. Бишкек Тургар жолунда үрөй учурган кырсык болду. Президент Сооронбай Жээнбеков 19 декабрда алгачкы маалымат жыйынын өткөрөт. Бул тууралуу өлкө башчысынын аппаратынан билдиришти. Өлкө башчылары жыл соңунда журналисттерди топтоп суроолорго ачык жооп берет. Алмазбек Атамбаев кышында жана жайында маалымат жыйын өткөрүп турган. Сооронбай Жээнбеков 2017 жылы ноябрь айында кызматка киришкен. Андан бери чоң маалымат жыйын өткөрө элек. Бул маалымат жыйынына президенттик аппарат Жалбырак ТВ'нын журналисттерин каттады. Эске салсак, 2016 жылы экс-президент Атамбаевтин маалымат жыйынына Сентябрь каналынын журналистин киргизбей автобустан калтырып кетишкен. Кытайдагы туугандарын издегендер, кытайлык кыргыздар бүгүн 17 декабрда Тышкы иштер министрлигинин алдына чогулушту. Алар колуна Кытайдагы саясий тарбия берүүчү лагерде кармалып жаткан кыргыздардын абалын билип, тиешелүү чечимдерди кабыл алуусун талап кылган арыздарын кармап алышкан. Чогулгандар аталган лагерде айрымдарынын 2-ден, дагы бирөөлөрүнүн 4-5 тууганы кармалып жаткандыгын айтышууда. Өзүн Адыл Касым уулу деп тааныштырган жаран Супер Кейджиге бир туугандар акыркы 2-3 жылдан бери дайынсыз болуп жаткандыгын билдирди. Ички иштер министрлиги Кытайдын жарандары милиция кызматкерин сабап салды деген тасма боюнча түшүндүрмө берип, бул окуя 2014 жылы болгонун билдирди. Министрликтин басма сөз кызматы тактагандай, бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, сотко өткөрүлүп берилгендигин билдиришти. Ички иштер министрлиги азыркы мезгилде WhatsApp жана башка социалдык тармактарда улут аралык кастыкты козуткан видео тасмаларды жана аудио жазмаларды таратуу катталгандыгын белгилеп, аларды таркаткандарды тактоо иштери жүрүп жаткандыгын билдирет. Мекеме аларга мыйзам чегинде чара көрүлөрүн эскертет. Бир нече күндөн бери социалдык тармактарда милиция кызматкеринин формасын кийген кишилер денесинен жаракат алган жерлерин башка адамдарга көргөзүп жаткан видео тараган. Видеодо жабырлануучулар аларды Кытайдын жарандары сабап салгандыгын баяндап берип жатканы көрсөтүлгөн. Ошондой эле буга чейин кытайлык кыргыздарды колдоо комитети провокацияга алдырбоого, чет элдик конокторго зордук-зомбулук көрсөтүүгө чакыруу кылмыш экен эскертип, Кыргызстанда жүргөн башка мамлекеттин жарандарына сый мамиле кылууга чакырган. Чет жака жумуш издеп барып, ийгилик жараткан. Айрым учурда сапары ийгиликсиз болуп калган мекендештерибиз көп. Айтор сыртка барып тагдыры чечилгендер дагы андан көп. Парламент депутаттары биздин коомдун таллуу маселеси болуп эсептелген мигранттарыбызды колдоого арналган мыйзамдар кандай иштеп жатканына кызыкты. Бул боюнча алдыдагы сюжетте. Консулдук кызматкерлер эмне иш кылып жатат? Жыл сайын Кыргызстандан 100 миңдеген эмгек мигранттары чет өлкөгө кетип жатат. Дал ошол мекендештерге элчилер жардам берип жатабы? Ушул суроонун алкагында Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде талкуу болду. Адаттагыдай эле өкмөт өкүлү аткарган жумуштары тууралуу статистикалык документти окуп кирди. В 2018 году в Грузии и Таиланде почетные консулы у нас назначены. Ведется работа дополнительно по увеличению количества юристов, извиняюсь, по рассмотрению еще 12 кандидатур на назначение почетных консулов. Это Бельгия, Израиль, Индия, Иордания, Казахстан, Люксембург, Непал, ну и, как я назвал, Россия, вот эти 4 города. Өкмөт өкүлүнүн маалыматын эл өкүлдөрү жактырган жок. Ата мекенчи депутат Каныбек Иманалиев консул кызматкерлери чет жактагы мекендештерибизге жардам бермек тургай адам катары көрбөгөн кейиштүү фактылар бар экенин айтты. Челябинскиде 19 миң кыргыз бар. Эмне үчүн айкашпайсыңар? Новокузнецкиде 14 миң кыргыз бар. Эмне үчүн айкашпайсыңар? Абаканда 12 миң кыргыз бар. Бул коррупция. Бул коррупция. Обратно докажи, что это не коррупция. Краснодарда 5 жылдан бери чыналиф деген бар экен. Бир даже
мигранттармен жолуп баттык, кафесе ресторан бар экен. Мигранттарды киши катары көрбөйт экен. Бирок ардактуу консул деген силер берген ардактар бөлүгү бар. Ал мамлекеттин ардактабаса, а силер анын үчүн ардактабасыңар. Кыргызстанда адамга тарып көрбөсө. Ал эми депутат Сагындык Келдибаев Кыргызстандан барган мигранттар криминалдык топторду түзүп, бири-бирин өлтүрүп койгон учурлар көп эле болгонун, бул багытта дагы өкмөттүн иши чабал деп сынга алды. Значит, кызыкпайт. Значит, иш жок ал жерде. Бүгүнкү күндө Россияда биздин канча мигранттарыбыз камалып жатат. Канчасы түрмөдө, канчасы СИЗОдо, канчасы последствия жүрөт. Билбейт. Ни Россия, ни Казакстан, ни Өзбекстан бирин да билбейт. Бир цифрасы жок. А канто алгандай иш ал тараптан. Жаштар бөлүнүп бири-бирине кошулбайт, залдарды атышат, мушташышат, ошо шаарларда таасирди талашышат. Мен таасирлүүмүн, менин залым күчтүү деп мушташып, бири-бири өлтүргөн күндөр бар. Катталган бул күндөр. Мен өз көзүм менен, башым менен тартып жүргөн ошо жерде ушул күндөрдү көргөнмүн мен. Мушташышат. Бирин-бири тимеле эми бир башкача буруп өлтүрүп коюшат. Орусияга кеткен мекендештерибиз үчүн алгачкы эле тоскоолдуктарынын бири бул жашаган жери жана иштеген жумушу тууралуу документтерди чогултуу. Бул көйгөйдү чечүү үчүн кош жарандуулукту киргизүү керек экени айтылып, ал тургай айрым саясатчылар тарабынан шайлоо алдында убадаланып келет. Кош жарандуулук дагы деле чечиле электиги маалым болду. Отношение честное, непредвзятое отношение к двойному гражданству. Позиция МИД по этому вопросу. Четко и ясно. Объясните. Ну, мы исходим из опыта других стран. Дело в том, что двойное гражданство наши соседние страны уже применяли. Там возникали проблемы, насколько я знаю, с уплатой налогов, со служением в армии. То есть юридические такие аспекты были. У России вот есть опыт в этом. И у нас, конечно, основная часть граждан в России находится. И в этой части, конечно, именно с Россией мы рассматриваем такой вопрос. Но вот опыт российский и ихняя позиция такая, что они в ближайшее время не будут этот вопрос у себя рассматривать. Жарандары мекенинен жумуш таппаганда чет жака кетүүгө аргасыз болгон жагынан Кыргызстан алдыңкы орунда. Башка мамлекеттерде иштеген жарандарыбыз ата-энелерин, туугандарын гана багып тим болбостон кыргыз мамлекетинин казынасын толтуруп жатат. Бирок чет жакта иштеген мигрант мекендештерибизге өкмөт тараптан жетишээрлик натыйжалуу жардам берилбей жатканы албетте өкүнүчтүү. 2014 жылы өткөн көчмөндөр оюнуна 2 ай калганда ипподромдун курулушун баштап, өкмөттүн авиирин жабып калган курулушчу Эркин Мергенбаев кайрадан камакка алынды. Ал 6 январга чейин атайын кармоочу жайга камалды. Ишкер бул жолу Чолпон Атадагы ат майданды куруу учурунда курулуш материалдарын кымбат баада алган деп айыпталууда. Жубайы Айнур Мергенбаева муну тергөөчүнүн жеке өчү катары баалаган. Ал жолдошу түзөтүү абагында отурган кезде операция болгонун, соолугуна байланыштуу жакында эле жатак абакка которулганын кабарлаган. 2014 жылы өткөн биринчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Чолпон Ата шаарындагы ипподромду оңдогон Темир Канат ишканасынын жетекчиси Эркин Мергенбаевка иш козголуп, 2018 жылы январь айында 6 жылга кесилген. Мындай чечимди Бишкек шаардык соту кабыл алган. Анда Мергенбаев аткезчилик менен алектенип, өлкө сыртынан товар ташып келген жана бажы төлөмдөрүн төлөөдөн качкан деген айыптар боюнча күнөөлүү деп табылган. Эркин Мергенбаев анда президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы болуп иштеген Сапар Исаковту ат майданды оңдоого кеткен каражатты толук төлөгөн жок деп айыптап чыккан. Сапар Исаков анын камалышына тиешеси жок экендигин билдирген. Кийин Чолпон Атадагы ат майдан кайрадан оңдоодон өткөн. 16 декабрда кайрадан камакка алынган Мергенбаевтин жакындары тергөөчү Айбек Сыдыков жеке өчөштүгү бар деп тергөөчүнү алмаштырууну суранган. Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев тергөөчүнү Абдырайым Сыдыгалиевке алмаштырды. Зилалиев жалгыз эмес. Айлыгы менен байлыгы туура келбеген кызмат адамдары канча? Бүгүн салык кызматы жооп берди. Кыргызстандагы саясий, башкы административдик жана атайын кызматтарды ээлеген 141 аткаминер өз декларациясында мүлкүн жашырганы аныкталды. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматынын төрагасынын орун басары Искендер Асылкулов Бишкектеги басма сөз жыйынында билдирди.
Анын айтымында бул аткаминерлердин иши боюнча материалдар юридикалык баа бериш үчүн башкы прокуратурага өткөрүлүп берилди. Учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. Асылкулов ошондой эле дагы 178 декларанттын маалыматы текшерүү этабында экендигин билдирди. Эгер туура эмес жагдайлар көрсөтүлгөнү такталса, алардын иши прокуратура органдарына жиберилет. Салыкчынын айтымында аткаминерлердин декларациясында көбүнчө мүлкү, жер участкалары, банктык эсептери жана автотранспорттук каражаттар боюнча маалыматтар бири-бирине дал келбеген учурлар аныкталган. Нарын облусунун Жумгал районундагы Көкөмерен суусуна түшүп кеткен 9 жашар бала изделүүдө. Кабак айылынын тургуну 2009 жылы туулган Байзак Какинов 7 декабрда сууга колун жууганы кеткен бойдон жоголгон. Туугандарынын айтымында Байзак мектептен келип дарыядан суу алып келгени кеткен. Колун жууп жатып сууга кулап түшкөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары 4 күн баланы издеп табышкан эмес. Маалым болгондой учурда туугандары издөө иштерин өз алдынча улантууда. Алар коомчулуктан жардам сурашат. Ай жүр, аман жүр дейт эле бизде. Бирок акыркы учурда унааны катуу ылдамдыкта айдоонун айынан адам өлүмү фронттон келген кара кагаздай эле көбөйүүдө. Жүрөк үчүн алган жол кырсык кечээ Бишкек Нарын Торугар жолунда болду. Бишкек Нарын Торугар жолунда 5 кишинин өмүрүн алган жол кырсыгы боюнча кылмыш иши козголду. Ши облустук жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы билдиргендей, жекшембиде кечке жуук катталган авариянын себеби териштириле баштады. 16 декабрда саат 16:00 чамасында Бишкек Нарын Торугар айланма жолунда Ысгатар районундагы Ивановка айылында Volkswagen Passat менен Toyota Ipsum үлгүсүндөгү 2 автоунаа кагылышып, анын бири өрттөнүп кеткен. Toyota Ipsum машинасында 7 киши, ал эми 2-чи автоунаада айдоочу жалгыз болгону айтылууда. Каза болгон 4 адам 7 кишилик машинанын жүргүнчүлөрү, калган 3-ү ооруканада. Он жетинчи, 19 декабрда туруксуз аба ырайы күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда көпчүлүк аймактарда мезгил-мезгил менен кар жаашы, Ош, Жалал Абад, Баткен өрөөндөрүндө жаан жаашы күтүлөт. Чүй, Жалал Абад, Ысык Көл облустарынын кээ бир райондорунда жаан чачын катуу жаайт. Жолдор тайгак жана тоңголок болот. Тоолуу райондордо кар күрткүсү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден чүй Талас, Ысык Көл, Нарын облустарында 17-22 метрге чейин жетиши мүмкүн. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар. Уникалдуу дизайны менен Россиянын сапаттуу жылыткычтары эми Кыргызстанда. Тимбер үйдөн эмес, жүрөктү да жылытат.